14-июлдагы нөшөрлөп жааган жаамырдан Жаз айыл өкмөтүнө караштуу Зергер аймагындагы айылдарда сел жүрүп, бир топ үйлөргө кирген. Кутурган айылынын жолдорун, эгин талааларын сел алып кеткен. Ал эми Аюу айылында төрт үйдү жана Доңуз Тоо айылында төрт үйгө сел кирип, жарандар жабыркагандыгын жергиликтүү тургундар билдирди. Алардын айтымында, айыл өкмөт башчысы Улук Жээнбаев баштаган аппарат кызматкерлери биргеликте тилсиз жоодон жабыр тарткан ар бир үйгө кирип, тазалоо иштерин жүргүзүшкөн. Үй бүлөлөргө жеринде Жаз айылынын айыл өкмөтүнүн өкмөт башчысы Жээнбаев Улукбек Рахматуллаевич жеринде жаба тарткандарга, үйүнө, мынтип навестерине кирип кеткен селдин тазалоо иштеринде көмөктөшүп жатат. Жаз айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн аппарат кызматкерлери, өкмөт башчы баш болуп, бүгүн Кутурган, Аюу айылдарындабыз. Мынакей, селдин кесепетинен болгон нелерди тазалап жүрөбүз азыр. Мына короолорго чейин кирип тазалап, буюрса. Ылайына калып турасыңар, мына кумун аласыңар, мына кум көрүнүп турат. Я бисмилля. Погрузчик башталды. Кеткиздик. Баштап.